Ушул биз турган тоок фермасында бир баш тоок 150 сомдон сатылат. Бул эми биздин кадимки үй шартындагы тоокторубузга аралашып жүрө береби? Ооба, жүрө берет. Булар эми үйдөгү токтор да кызыгып, буларга кызыгып, жумуртканы көп берип барса. Булар мындай айтканда жумуртка бере турган машина да болсо. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Тез кабардын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн тоок чарбасына келдик. Ток этер маалымат беребиз. Мына ушул биз турган тоок фермасында бир баш тоок 150 сомдон сатылат. Тагыраагы, мына ушул фермада 15 миң баш тоок бар экен. Эми тоокторду сиздер болгону 150 сомдон сатып алсаңыздар болот. Дареги Кара Суу району, Курбан Кара айылы. Мына ушул жерде эл билген кадимки тоок фермасы. Бул тоок чарбасында турган 15 миң баш окшошкон тооктор Американын Хайланд Соня деген породасы экен. Азыр мен ушул тоок ферманын менеджерин чакырайын, ушул тоокторду бир катар айтып берсин. Булардын породасы кандай, баасы жана башка суроолорго жооп алабыз, туугандар. Кана, келиңиз, ага. Ассаламу алейкум. Чакырайынчы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз жакшыбы? Алхамдулилла, жакшы. Кудайга шүгүр, келип калдык. Машалла. Келгениңер жакшы болду. Атыңыз ким? Кабылжан. Кабылжан ака. Кабылжан ака. Сиздер тоок чарба ферма иштетип атканыңыздарга канча убакыт болду? 4 жыл болду. 4 жыл болду. Иншалла. Азыр бул жерде 15 миң даана, сиздин айтышыңыз боюнча. Ооба, 15 миң даана тоок бар. Американын Хайланд Соня породасыбы? Ооба, Американын Хайланд Соня породасы, штат Айовадан бул порода иштеп чыгылат. Жумуртка багытында кылынат. Булар мындай айтканда жумуртка бере турган машина да өзү. Бул тынбай, мына азырда көрсөйлөр болот, жүрүп кетип да тукум жумуртканы тугуп кете берет буларчы. Эми буларды сатышыбыздан себеп биз алмаштырып турабыз, жаңы жаш чөжөлөрдү ордуна коймокчумуз. Өзүн үчүн азыр буларды сатып атабыз. Фермада тоокту алмаштырасыздар, жашыраагыны коесуздар. Ооба, жашыраагыны коебуз. Бул азыр жашы канчада бул тооктордун? Баардыгынын жашы бирдейби? Баарынын жашы бирдей, ошо 1,5 жаш да. 1,5 жаш. Ооба. 1,5 жыл. Ооба. 18 айлык. Ооба. Ушундай десек болобу? Болот. 18 айлык. Орто эсеп менен булардын салмагы канча эт берет? Канча? 1,5 килодон 2 килога чейин. Минимум 1,5 кило чыгат. Болсо семиздары бар, арасында 2 кило болот. 2 килограммга чейин. Ооба. 1,5 килограммдан 2 килограммга чейин болсо, ошондо ар бирин 150 сомдон сатып атасыз. Ооба. Килограммы 100 сомдон болуп калабы ошондо? Эттин килограммы 100 сомдон. Эттин килограммы, а? Ооба. Булардын мүнөзү кандай эми? Мына унчукпай эле жемди жеп эле, анан нары басып кетип атып эле көчүгүнөн тукумун түшүрүп, жумурткасын түшүрүп тууй берет окшойт. Ооба, мына тууй берет. Эми үй шараитинде болсо да, үйдүн хашаки тооктордон көрө жакшыраак пайда бар да, муну жеген жемиге жараша иштеп берет булар. Иштеп бере берет. Ооба. Мына муну карасаңыздар, булардын ден соолуктары кандай эми? Булар ден соолугу өзүбүздү ушу ферманы да ветврачтары буга карайт, андан сырткары Курбан Кара айылынын ветврачы да буларды назаратыга алып турат. Карап, буларды вакциналары убактыда болунган, бүт ден соолугу жакшы. Бирок буну азыр адамдар көргөндө могу жүнү жок, паттары түшүп калды дейт. Булар эми өзүнүн возрасты менен патын алмаштыра турган мезгил да. Бул бир айда иншалла дагы сулуу тоок болуп калат булар. Булар түлөйбү эмне? Түлөйт, ооба. Азыр түлөп аткан мезгили. Азыр түлөп, мына ошо жүнү түшүп, анын ордуна жаңы пары чыгат. Ооба, жаңы пары чыгып аткан. Булар биздин тооканалар 25 градуста жылуу болот, ичиндегилер. Жылуудан бул жерге чыгардык, азыр жожо алып кирип. Ошо жылууда паттары түшүп, ушундай болгондо азыр бат эле бир айга калбай эле паты чыгат кайрадан. Кайра супсулуу болуп калат. Кайра супсулуу болот. Бул азыр муну ичкериден, фермадан бул жака ушул күнөсканага, теплицага алып чыгып, ушул жерде карап атат экенсиң. Ооба. Ушул жерден эле алуучуларга берип атабыз. Берип атасыңар. Ооба. Азыр биз келсек, туугандар, Сыртта тоок алганга адамдар кезекте туруптур, 5-6 адам. Утуру биринин аркасынан бири алып чыгып, бири 10 тоок, бири 20 тоок, бири беш тоок алып кетип атканын көрүп атабыз да. Ооба, ошондой. 150 сомдон дүңүнөн сатылат. Дүңүнөн сатылат. Дүңүнөн сатылат. Муну карасаңыздар, бир катар көрүп коюңуздар. Көчүктөрү кызарып турат экен. Бул азыр ошо жүнү түлөгөн мезгили да. Ушу жумурткасы домпоюп билинип эле турат экен, а? Ооба. Тууганга жакындагандары. Ооба. Булар кызык экен да. Мында басып кетип атып эле тууп коет экен. Баардыгы бирдейби? Баардыгы бирдей возрастта. Баардыгы бирдей возраст. О, арасында сары жүндүүлөрү да бар экен, а мына? Ооба. Сары түстөгүлөр. Ооба, буларды бир тооктары ак, хороздары кызыл болот экен да, ата энесиничи. Ошондо атасыны түсүгө тартып калгандары кызыл болуп калат экен ол. Атасынын түсүнө тарткандары сал кызыл болуп калат экен, а? Ооба. Ден соолуктары жакшы. Ооба. Канаттарын көтөрүп коелу, көрүп коелу. Мына туугандар. Ушу 1,5-2 килограмм тегерек экен. Ооба. 1,5-2 килограмм. Тууп койбосун анан. А? Жакшы. Түшүнүктүү. Булар негизинен эт багытындабы же жумуртка багытындабы? Жумуртка багытында. Жумуртка багытында. Булардын жумуртка берүү көлөмү кандай? Коэффициентин бир айтып берсеңиз. Азыркы мезгилде 60-50%ге түштү. И то 70% эле, мо 2 күн суук болгониге 60%ке түшүп калды. Ал дегенин кандай түшүнсөк болот? Мисалы 100 тоок, 100 тооктон 70 жумуртка алат элек. Күнүнө. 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 100 тооктон 70 жумуртка. Ооба. Азыр мо 1 күн, 2 күн суук болгониге уже 60ке түшүп калды да. Ал 55-60 болуп калды 2 күндүн ичинде. 100 тооктон. 100 тооктон. Ооба. 60-55%ке түштү да. Бул эми биздин кадимки үй шартындагы тоокторубузга аралашып жүрө береби? Ооба, жүрө берет. Булар үйдөгү тооктор да кызыгып, буларга кызыгып жумуртканы көп берип барса. Буга өзү бул эми сиз айткандай жумуртка берүүчү машина катары иштетилет. Ооба. Багылат, туурабы? Ооба. А биздин үйдөгү тоокторубузга короз керек. Короз болбосо туубайт да, туурабы? Ооба. Үйгө апарып баксак буга да короз керек болобу, болбойбу? Жок, булар корозу жок эле. Корозу жок эле булар туга берет, болгону бир жожо чыкпайт да. Уругуланбайт жумуртка. Короз уругулантырыш үчүн эле керек. Болсо үйдө тоогу да туга берет. Туга берет. Жожо чыкпайт. Короз уругулантырганы керек. Анда бул тооктон чыккан өңгөн жумуртканы бастырбашыбыз керек экен да. Только жегенге колдонобуз да, туурабы? Ооба, эми короз кошсоңуз болот. Короз кошсо болот. Короз кошсоңуз уже мындан жожо чыгат. Түшүнүктүү. Бизден бул тооктарды алып корозго кошуп чыгаргандар да бар. Бирок бир жери болот. Булар өзү максимум иштеп аткан маалда 96%ке чейин берет тукумду. Ал 100 тоогуз күнүгө 96 тукум берет жаш кезиндечи. Эми буга короз кошсоңуз, анын балдары өзүгө окшогон болбойт, 80% бере турган болуп калат да. Атасы күчтүү болсо атасына тартат да. Ошондой болуп калат. Жакшы. Дарегин бир жолу, дагы бир жолу айтып коелу. Оштогу Кара Суу районуна караштуу Курбан Кара айылы. Кара Суудагы ушу борбордук базардан өзгөн тарапка жүрүп келесиздер, Кең Сайдан өтөсүздөр. Сары Колот, Сары Колотко жетпей Курбан Карага келгенде сол тарапка ушу тоок фермасы жак, теплица жак десеңиздер, местоположение деле чалгандарга таштасаңыздар керек, а? Дарекке. Анан геолокацияга карап, картага карап ушул жерге келе берсеңиздер болот. Келгенде пост бар экен. Тоок алганы келдим десеңиздер, сиздерге ушу тоокторду тутуп алып чыгып берет, же болбосо ушул жерде күзөтчүлөр, кызматчылар менен чогуу ичкери кирип көрсө да болсо керек. Болот иншалла. Мына бул теплицаңыздарды буга чейин жай мезгилинде биздин балдар келип ушул теплицаны каркасты сатылат деп тартып кетишти эле. Ооба. Андан бери сатыла элек экен, а? Жок, биз жарымыны этот кылып эле бул тоокту алып чыгышыбыз берип кичине кармап турдук өзүбүз дагы. Сатыла элек, эми сатабыз буну. Азыр тооктарды сатып бүтсөк, Каркасты да сатып салабыз, иншалла. Канчадан сатылат? Өзү 50 соток жерге коюлган теплица, ошону 25 000 доллар деп атабыз. 25 000 доллар. Ооба, бирок сүйлөшсөк болот, скидка кылсак болот. Сүйлөшсө болот. Болот, иншалла. 50 соток жерди ээлеп турат. Ооба. Азыр, а? Ооба. 50 соток жерге бир, эки, үч, төрт катар курулуптур, а? Жок, жок. Мындайынан. Жок, бул төрт эле, буну баары бузуп, тактап койгонбуз. А, нар жагы дагы бар. Бар, ооба. А, жакшы. Бир сөз бар го, күрүчтүн шылтоосу менен бүрмөк суу ичиптир дейт го. Тооктун шылтоосу менен мына теплицадагы сатылат деген маалыматы сиздерге жетип калды, туугандар. Кимдир бирөө ушу күнөскана курам деп каркас издеп жүргөн болсо, теплица курууну максат кылып жүргөн болсо, мына даяр теплица бар экен. Келип эми бөлүп бөлүп, кесип кесип алып чыгып кетет, кайра алып барып кураштырып, сваркалап орнотуп алат да, туурабы? Ооба. 50 сотук жерге орнотулган күнөскананын каркасы 25 000 долларга сатылат экен. Ооба. Жакшы, мына ушул маалыматтарды сиздерге берели дедик. Мына ушинтип эле ар жерге ушу тууп кете берет экен, а булар, а? Жакшы тоок экен. Жакшы тоок. Американын Хайланд Соня деген породасы, туугандар. Анда жыйынтыктайбыз. Кабылжан ака, ишиңизге ийгилик, чарбаңыздар, ишиңиздер, тапканыңыздар буйрсун, берекелүү болсун. Чоң рахмат. Ишиңиздер жүрүшсүн ылайым. Чоң рахмат. Хайланд Соня, туугандар. Эми тоокторду, өзүбүздүн жайдары тоокторго Хайланд Соня американын породасын кошот экенсиздер да. Бир кошуп туруп короздорго коюп көрүңүздөр. Мынакей, келиңиздер, алып кете бериңиздер, туугандар.